саламатсыздарбы азаттыктын видео жаңылыктары беларустун гродно шаарында саясий туткун катары аталып жүргөн бизнесмен михаил автухович абактан бошотулду аны жакындары оппозиция жана жарандык коом өкүлдөрү журналисттер тосуп алышты элүү бир жаштагы ишкер эми он алты ай милициянын көзөмөлүндө болмокчу автухович эки миң онунчу жылы мыйзамсыз курал алып жүрүү беренеси боюнча беш жылга эркинен ажыратылган анын алдында үйүнөн мергенчилик мылтыктын беш огу табылган оппозициялык активисттер жана укук коргоочулар ишкер паракорлукту сындагандыгы үчүн жазаланганын ырасташууда эки миң онунчу жылы болсо фридом хаус аны дүйнөдөгү диссидент туткундардын тизмесине киргизген москвада полиция бир аялга президент владимир путиндин коомдук кабылдамасынын жанында нааразылык акциясын өткөртпөй койду альбина петрова чернобыль атомдук станциясындагы кырсык учурунда өрттү көзөмөлдөгөн адамдардын укуктары бузулуп жатканын айтат бир миң тогуз жүз сексен алтынчы жылдагы чернобыль кырсыгы дүйнөдөгү эң масштабдуулардан болгон молдовада жүздөгөн мугалим өкмөт имаратынын жанына барып эмгек акыны көтөрүүнү жана иштөө шарттарын жакшыртууну талап кылышты мугалимдер бийлик сабактардын сааттарын көбөйтүп бирок маянаны ошол бойдон калтырууну пландап жатат деп даттанышат кесиптик кошуун жана өкмөт өкүлдөрү буга чейин маселени жөнгө салуу үчүн жолугушкан молдова европанын эң жакын өлкөлөрүнүн бири деп саналат тажикстанда чакан бизнесмендер жана кол өнөрчүлөр ишкердикти өнүктүрүү жолдорун талкуулашты европа биримдиги каржылаган форумдун катышуучулары регионалдык алкактагы кызматташтыктын жана адилет соода жүргүзүүнүн маанисин баса белгилешти ишкерлердин айтымында өкмөт жана эл аралык уюмдардын көмөгү менен кол өнөрчүлүк алыскы чөлкөмдөрдө кайра жанданууда ирактын басра шаарында үчүнчү эл аралык гүл көргөзмөсү ачылды көргөзмө мурдагы диктатор саддам хусейндин бир кездеги президенттик сарайында өтүүдө тогузунчу апрелде ирактыктар саддам режиминин кулатылышынын 11 бир жылдыгын азаттыктын баардык кабарларын азаттык чекит kйg жана рус чекит азаттык чекит kйж сайттарынан дагы окуй аласыз биз менен твиттер фейсбук жана outube каналы аркылуу байланышта болуңуздар телефон аркылуу бизди азаттык чекит моби дарегинен тапсаңыздар болот